Төтүнчө жагдай кезеңинде Казакстан аумагында уакытча болгон чет эл азаматтары кошумча кужаттарды толтурмай ак 10-шы шилдеге дейин элден чыгып кете алат. Казакстан аумагында калгысы келетин чет эл азаматтары өздөрүнүн заңды мартебесин реттеу кажет. Негиздемеси бар болгон жагдайда визанын мерзими узартылуу мүмкүн. 1 акпанга дейин Казакстан аумагына келген ТМД азаматтары уакытча элде турууга уруксат ала алат. 1 акпанга дейин визасыз тартиппен келген азаматтар одан ары Казакстанда болуу үчүн кабылдаушы тараптын өтүнүшү боюнча жана негиздеме болгон жагдайда виза ала алат. Еңбек мигранттары патент алуу үчүн Казакстан Республикасынан тыш жерлерге чыкпай ак жүгүнө алат. Сондай-ак электрондук үкмөттүн egov.kz порталы аркылуу патентин узарта алат. 11 шилдеге дейин укуктук мартебесин реттемеген чет эл азаматтарына акимшилик ыкпал этүү чаралары колдонулатын болот.